Ассаламу алейкум урматтуу тез көршілері құтманды күніңіздер күнүңүздөр менен кандайсыздар амансыздарбы эгерде кимде ким ош шаарынын четинен жер же үй жатқан жаткан болсо бүгін біз тез бұл бул сіздерге сиздерге сатыла турган 6 жарым сотық жер тилкесинде жайгашкан бышкан кірпіштен салынған эки кабаттуу чоң үйді тартып көрсөтмөкчүбүз Анлықтан даректи толық түшіндірек етейін. эгерде сіздер ноокат тараптан же западный тараптан келеаткан болсоңуздар мына круговойду билсеңиздер керек бардыгыңыздар ушул круговойдун арты тарабында жайгашкан мыонабу мпа заправкасының артындағы ушул улан жороев көчөсүн жолуктурасыз ушул көчө менен түз бір 200 жүз метрдей жүрсөңүздөр чымынов 13-ші көчөгө кирип барасыз ошол жерде кыркынчы даректе жайгашкан жанағы біз айтып жатқан үй ошол даректе Жерінен дагы маалымат беребиз егер сіздер учар тараптан келген болсоңуздар ушул жол арқылу келесіздер. келип эле ушул жолго бар барып жанагы дарекке барсаңыздар жеринен дагы сіздерге толық маалымат бермекчибиз жүрүңүздөр туугандар жанагы сатыла турган үйгө келип калдык Ан үчүн сиздер жанагы биз көрсөткөн жол менен бери карай бир жүз метрдей жүрсөңүздөр сексен метрдей жолдун оң тарабында жайгашкан бышкан кирпичтен салынган жашыл түстөгү шыйпыр менен чатырланган ушул чымынов көчөсүнүн кыркынчы дарегине келесиздер ушул дарбаза аркылуу кирип барабыз айланасы пескоблок менен тосулуптур ээси бізге бүт берді өзі өзү чет мамлекетте болгонуна байланыштуу маалыматты өзім бергенге аракет кылам ээсинин номерин экрандарға камтыйбыз толық маалымат биз бере албаған болсок ээсине чалып толық маалымат алсаңыздар болот Андықтан мен малымат берүүнү баштадым кеп мындай болсын ушул үй қойылды Бір түп өрігі бар екен кааласаңыздар қидырып саласыздар болбосо мөмөсүн ала бересиздер көлөкө дагы кылып берип турат бул жерде айта кетчү нерсе шаардагы бардық ком бүт бардығы келген газ келген центральный канализация бар таза келген сугат келген мына таза суу көрдүңүздөрбү азыр эми кышындасы тоңуп калбастыгы үчүн жаап қойып тұр. нары жакта эми ажаткана бар экен убактылуу өзүңүздөр эгер бул жерде алып жашайм десеңиздер соның кылып бір жер жері кенен екен азыр эми маалыматты берүүнү баштадым алты жарым сотых узун туурасы жердин отуз үчкө жыйырма узун туурасы бул жагына жыйырма узунунан отуз үч бул маңдайымда турган бул үй үч бөлмөдөн турат үч бөлмөдөн жашоого ыңгайланышкан негизи мына варенданы кошкондо төрт бөлмөдөн турат убактылуу жашоочулар азыр жашап атыптыр азыр ичине тартайын десем аларды эми сыртқа чык нары бери дегенге бир аз ыңгайсыз эми жаш балалуулар жашайт экен ә, кышындасы сыртта сыртқа чыгарбай эле койдум негизинен үйдүн турушу ушул көрүп атасыздарбы заңгыраган зыңкыйтып өзүнө деп салыптыр строй материалдарды акчаны эч качан аябаптыр мына курулуштун өзүнөн эле байкасаңыздар болот көрүнүп турат азыр эми сиздерге үйдүн сырткы сырткы жана шарттарын андан кийин ички бөлмөлөрүнү тааныштырайын мен биринчи жер төлөгө кирип көрсөтүп андан үйдүн ичине кирейин көрдүңүздөр бул подвал жер төлөсү ушундай үч бөлмөдөн турат бир аз караңгы Бұл байланыштуу бияка бара албайбыз бул чоң бир бөлмөсү андан кичинерээк бир бөлмөсү андан чоң бөлмөсү ушул негизинен үч бөлмөдөн тұрған жер төлесі бар экен кааласаңыздар спорт ә, спортко байланышкан бир бильярдкана теннискана же болбосо машыгуу үчүн бир ә, зал кылып койсоңуздар болот негизинен ушундай каалаган ә, тармакта иштесеңиздер болот экен бийиктиги бийик эки жарым метр мен мисалы боюм тийген жок кеңири басып жүрөм ә, сыртка чыгайын сыртка чыгып эми бөлмөлөр менен сиздерди кенен тааныштырайын Негізінен ушул үйдің жердің көрүнүшү ушул айланасы чек аралары бүт тосылған тосулган чек аралары Бұл жақта тепкі тепкич азырынча екен, мен азыр мон жыгачты коюп өле чыгып баратам сиздерге бисмиллях бул жагы кеңири экен туугандар азыр туғандар. кире бериш жерден эле сиздерди тааныштыра баштайын ээси берген маалымат боюнча бул шест гра экен үчкө эки жарым узун турасы өзүңүздөр кандай табитиңиздерге жараша жасалгалап аласыздар ремонт негизинен бышкан кирпичтен дубалдары тургузулуптур жүз пайыз сесмопоездарды өзүңүздөр көрүп атасыздар потолокту болсо көрдүңүздөр плита басылыптырбы зыңк ыйтып плиталарды басып коюптур асты болсо монолит болуптур стояшкалар сонун өзүңүздөрдүн табитиңиздерге жараша дагы полдордун түрүн жасап алсаңыздар болот Біз ә, негізінен таныштыруыны баштадық бөлмөлөрдү киргенде эле оң жактан баштайлы оң тараптагы бул бөлмө кааласаңыздар холл кылып алсаңыздар болот кааласаңыздар кухня же болбосо мындай тосуп туруп эле сөөр кылып койсоңуздар болот чакан гана сөр эки терезеден турат бири күн чыгышты бири ошол түштүк тарапты карап турат күнгө бет негизи мыну даракты алып койсо күн кечке чейин тиет Бұл, бұл тараптағы бөлмө болса, бир төрткө үч жарым ошондой болуп калат төрткө үч жарым болгон бул бөлмө ә, жашоо үчүн ыңгайлуу жатак бөлмө кылып койсоңуздар дагы болот кааласаңыздар конок ә, бөлмөсү дагы кылып койсоңуздар болот ал эми монгул чакан бөлмөнү болсо кухня же болбосо ә, жатак бөлмө кылып койсоңуздар болот Әлбетте жаш балдар үшін. Екі терезенен тұрады, күн батышты Одан кейін түштү тарапты күңгебет қарап тұрады. Анан кейін ол бөлмені көрелічү. Бұл бөлме қонақ бөлмəsi деген десек те болады. Қонақ бөлмəsi. Шақанырақ қонақ бөлме бір терезеден тұрады. Узын турасын сіздерге өлшеп берейін. 1 2 3 3 жарымға 5 болған бөлмекен. Сіздерге дагына маlumat берейіз. Емі екінші қабатқа Бұл коридордан тепкіш жасалат албетте қаласаңыз бұл тараптан қалағандар үшін. қаласаңыз бұл тараптан тепкіш жасасаңыз болады азыр эми бетондон тепкіш жасатып жатпайбы бүт барды эле өзүбүз дагы тез кабардан реклама қылып атабыз же болбосо жыгачтан же темірден тепкіш жасатып алсаңыздар болот үшін үчүн места қойылып тұр. Біз азыр тепкич эмес мыгул өзүбүздүн эле шаты аркылуу экинчи кабатка көтөрүлөбүз мен екінші кабатка көтөрүлүп баратам чыгып сіздерге азыр бөлмөлөрдү тааныштырмакчымын аман эсен чыгып алдық оппа ошол жанағы плиталар басылған стяжкасы болып тұр, бұл жақ жанағы бериштеги екінші кабат кире бериш жердеги шестьгра Бұл жерди дагы өзүнчө бір бөліп, же болбосо ачып койсоңуздар дагы болады. күнгө бет кечке чейин күн шыққандан баштап күн батқанға чейін күн тийип тұрады өтө мыкты сонун черный потолоктору дагы жакшы деңгээлде ә, тосулуптур куюлуптур жабылыптыр көрдүңүздөрбү акчаны аяган эмес да эми өзүм үчүн деп куруп атса акчаны аямак беле мынакей чыкканда оң тараптагы монабул бөлмө менен тааныштыралы бул бөлмө бул конок бөлмесі қыла тұрған екен. конок бөлмесі. үч терезеден турат эки терезесі тэтиги те күн батышты қарап тұрса, бұл күн шығып тұрған. азыр мына көрүп атасыздарбы күн тийип атабы азыр күн тийип турат түшкө маал түштө раса күн тиет да бұл жерде. кечке чейин Қысқасы бұл бөлмені конок бөлмесі қылып койсоңуздар болады. Негізінен ұзын туурасы үч жарымга жети үч жарымга жети көрдүңүздөрбү Бұл жак болсо 3 үч үш жарым ал эми бұл бөлме болсо жанагы бірінші биринчи кабаттагыдай кирди чыкты ички үй екен. Екі терезесі бар түштүк тарапты анан чыгыш тарапты қараған. Бұл бөлме болсо үч жарымга төрт чакан бөлмө спальный кылып алсаңыздар дагы күн чыгыш тарапты қарап турат негізінен Балабақча мектеп садикке мечитке бүт бардығынан ыңгайлуу жерде ак тилек эми өзүңүздөр билесиздер анча мынча ә, олигархтар менмин дегендердин бүт баардыгы ушул байлардын кичи шаарчасы деп коет бул жерди эл оозунда айтылганын айтып атам да эми бул жерде эми жөнөкөй үй жок бүт баардыгы эки кабаттан үч кабаттан турган болушунча бийик салынган үйлөр имараттар ушул жерде негізі жолго жақын круговой мына жерде эле газ келген свет келген центральный ә, канализация бар таза суу бар сугат суу бар көрдүңүздөрбү мына канализация мына а баса бұл жол азыр шебен төгүлүп турат кийин бул жазга барып албетте асфальтталат асфальт төшөлөт бұл көчөгө зу өтіп барып шағырға зу өтіп келесіздер Мұнан ары кетсеңиздер ноқатқа чыгып кетесіздер Есі бүт маалыматтарды берген сіздерге төкпөй бе, чачпастан айтып бергенге аракет қылдым эми кошумча маалымат керек боло турган болсо ээсинин номерин экрандарга камтыйбыз өзүңүздөр чалыңыздар байланышыңыздар Егер тура келсе соодалашыңыздар баасын айтайын эми баасы жүз беш доллар 105 000 доллар кеме бар. Албетте, сөлешестер, өте қатты емес екен. жанағындай ғайндай көптей хазяиндер ә, болады қой. Андай емес, жұмшақ эле. Сөзге келген, икемді, ә, өзіңіздер шалыңдар. Егер де реальный клиент болып тұрған болса, түшіп береді, 105 доллардан түшіп береді. Варианттары, ә, бөліп төле мөөнәті, алмасу жолдары жоқ екен. Нақ ақшаға сатылат. Нақ ақшаға сатылат 105 долларға. Басын эми өзүңүздөр келишесиздер ұшыл үй сіздерге насип қылсын. эгерде насип қыла тұрған болса, ушул үйдө жалаң гана болсын. Тойлар тойлор аштар болсын. уул үйліп, қыз шығарып, ұшыл үйді алып зың зымкыйтып өзіңіздердің тәптіңіздерге жараша ремонт жасап аласыздар Негізінен кенен 6 жарым сотық екен, документи алты сотық. документ тарауынан ешқандай проблема жоқ ээси менен байланышасыздар документти тарс өткөрүп берет анда эмесе мен бул чыгарылышты жыйынтыктайм толук маалымат ээсинен аласыздар болушунча маалымат бергенге аракет кылдык баасын айттык негизинен жолго жакын экен соодаңыздарды берсин аманчылыкта жолугушайлы